урматтуу кесиптештер, мекендештер, президенттин кууп аткан өлкөдө, премьер-министрин кууп аткан өлкөдө, спикерин кууп аткан өлкөдө 2 айга спикер болуш бул карьера эмес. Бул чоң жоопкерчилик. Канат Кетеканович, биринчи жолу парламенттин тарыхында оппозиция талапкерин көрсөтпөй сизге добуш берди. Биз сиздин фамилия үчүн эмес, биз мамлекеттүүлүктү сактоо үчүн добуш бердик. Американын, Европанын, Япониянын прессасы Кыргызстан мамлекеттүүлүгүн жоголуп баратат, өлүп баратат деп жаздык. Биз бүгүн жооп бердик. Биз бүгүн мамлекеттүүлүктү сактап калууга бир кадам алдыга жылдык. Биздин депутат болушубуз, биздин спикер болушубуз, биздин өкмөт башчы болушубуз бир тыйын. Эгерде Кыргызстан эгемен мамлекет болбосо, биз бөлөк чоң державаларга кул болуп калышыбыз мүмкүн. Ушул секундтан баштап Кыргызстанда эки эле оппозиция бар. Бирөө сырткы күчтөр, ошого жалданып акча сураган Кыргызстандын кээ бир саясатчылары жана бандиттер. Калганыбыз бир экенибизди далилдей алды. Мени эч ким кошоматчы деп айта албайт. Атамекен фракциясын эч ким кошоматчы деп айта албайт. Ушул мүнөттөн баштап президент Сооронбай Жээнбековго ким каршы чыкса, мен аны Кыргызстанга каршы чыкты деп айта алам. 3 ай саясий мораторий жарыялайлы. Бүт баары кыпындай эч нерсеге айызбайт. Балаң кул болса, кызың күң болса, өзүң тышкы күчтөрдүн саясаты менен жашасаң. Ошон үчүн мен урматтуу депутаттар, 5 жыл бою бизди тепкилешти, жаман көрүштү, туура кылышты. Бирок бүгүн чөгөлөп туруп кыргыз элинен кечирим сурайлы. Ушул катастрофага алып келген күчтөрдүн бири ушул парламент болчу. Кыргыз эли бизди кечирип коюңуздар. 5-инен 13-үнчө чейин Кыргызстанда бийлик болгон жок, конституция болгон жок. Ошого биз күнөөлүүбүз. Бирок бүгүн ошол күнөөнү жууп биз бир кадам алдыга чыгып конституциялык укуктук талаага келдик. Кыргызстан эгемендикке бир кадам алдыга жылды. Биз таркап кетпей калып кетеңиз. Эртеңден баштап иштеп ушул кризистен чыгуунун жолдорун иштеп чыгышыбыз керек. Негизги принциптерди Алтынбек Турдубаевич айтты. 0-2 форманы жокко чыгарышыбыз керек. Бөгөттү 3 көчүрүш керек. Андан башка да 2 жагдай бар. Баарыңар жакшы билесиңер. Шайлоого 2 күн калганда түнү криминалдар иштерди. Жанар, укпостору тынчыга. Кимде ким шайлоодо криминалдык топтун лидерлери, аким, РОВД, генерал шайлоого киришсе, приравнять айтса к убийству. Адам өлтүргөнгө бар. Десек эч ким кийлигишпейт. Экинчиден кайсы партия акча таркатса, биринчи ошол округдагы кандидат талапкерлик алдап, экинчи жолу кармалса лидер алдап, үчүнчү жолу арынса партия салынат. Ошондо акча бул рынокто иштебей калат. Муну кылбасак декабрда кайра кайталанат. Биз ачуу сабак алдык. Ачуу сабак алдык. Эми туура жыйынтык чыгаралы. Бири-бирибизди күнөөлөбөйлү. Биз бир элбиз, биз бир журтбуз, биз бир мамлекетпиз. Суверенитет деген бул жөн эле шайлоо эмес. Кыргыз, өзүңдү өзүң башкарган калың жетеби? Аң сезимиң жетеби? Же бийликти талашып атып, улуу кыргызга гана турагандай урайбы? Ушул жерге келип анан бөлөк өлкөнүн бандиттери башкарабы деген сөз. Эгерде эртең кыргыз эли чечим чыгарса, 120 депутат кийинки шайлоого барган акыңар жок десе, мен ошого макулмун. Макулмун, эгерде мамлекеттин кызыкчылыгы бийик. Бизге 3 ай бар. Партиялык кызыкчылык дегенди жоготкула. Коммунизм курса, 38 СДПК депутаты курбайт беле 5 жылда. Бир да фракция, бир да партия Кыргызстанда коммунизм кура албайт. Чогулуп гана курабыз. Ошон үчүн партиялык кызыкчылыктарды, фракциянын кызыкчылыктарын, региондордун кызыкчылыктарын, диний кызыкчылыктарды артка таштап, мамлекеттик кызыкчылык биринчи орунда. Конституция орунда калсын, президент орунда калсын, спикерди колдойлу, легитимдүү өкмөт шайлайлы. Эртеңден баштап өткөн шайлоодогу кемчиликтерди оңдоп, 2-3 айда чыныгы, нагыз атаандаштык негиздеги парламенттик шайлоону өткөзүп, анан конституциялык кеңешмеге келели.